Бирок апелерди самалда. Линиядан чык. Тележка, тележка. Элчи окшойт, а? Элчи деген. Кандай мен элчиге? Алганың чыгай линиядан. Ал, ал, ал. Болду. Болду, эсебе. Эсебе, талашпа, болду. Болду, эч кимге жок, айда. Айда. Не кысылып калдың? Palvanlar аркага чыгыңыздар. Мына ушул Текшебе эли уюшуп, мына бир өзгөчө улак эми, элдин улагы, айланайындар. Ошол үчүн мына бул Темиркул акага сөз берели биринчи. Сүйлөп, жакшы нерсе берсин, анан ушул улактын тарыхы боюнча Манас айтат. Мына дамылабыз бар, ушуга бир жакшы Куран окутуп баштайлы. Мына ата бабаларды эскерип, кечээ капыр кылып, мына бүгүн мына улактар ушул өтүп кеткен ата бабалар, баары биримиз аталарынан өткөндөр бар эй. Жакшылап дуа кылып тургула ошол жерде. Ассалому алейкум, туугандар. Эй, баардык жамаат үчүн ар ким үмүт менен берет да. Мына биздин элибиздин ынтымакчылыгы менен ушул 10-15те тай коюп атат. Торуну көп. Шуну мына да алып кеткиле. Эй, чыдабастык кылбай. Мына тегип көрсө капа болбогула. Ыйламастан башы көзү урсаңан иштеп кетет. Үйлөнгүдөй болоюн эми. Мына анда чаап алып кете берейли. Анан атаң башы менен башы. Судья эсептедиби, болду. Эсеп кылайлы. Ушу биздин жаштарыбызга, элибиздин ынтымакчылыгы үчүн Чечтөө элине ушу дуа алып берейин дешип, бул жаштар коому баардыгы чогулганы үчүн биз сүйүнүп ушуну уюштуруп отурабыз. Баарыңардын ушу дуаңар керек. Ушу ата бабабыздын өтүп кеткен арбактарын сыйлап ушуга улак берейин деп отурабыз. Ушул элибиздин тынчтыгын, биримдигин, оомат үчүн ушул оомен баардык жалпы Чечтөөгө дуа бериңиздер. Ушу өмүрлөрүнө барака берсин. Тапкандар өздөрүнө насип кылсын. Улактар көп болсун, ынтымак болсо улак көп. Чаа берели, тил далайлы. Судья айткан закон. Кимин келбегин жеңе болуп, капа болбогун, убара болбо. Судья эсептеди, эсеп жок деди, жок. Келбей эле кой, убара болуп. Жерде калыстыган болуш керек да. Тынч бололу, амин. Аллаху акбар, рахмат. Нуртеке, саманды айтып коюңуз. Кача бакчы кеч. Азыр эми ушунчалык катуу Куран окутуп, дуа тилеп турган үчүн мына ушу биз дамылабызга жакшы бир кыска дуа окуп, дуа кылып берсин. Анан кийин мына тартип немелер боюнча дагы сүйлөштүрүп, анан баштайбыз. Мына жерде эми бир мынча жерден аксакалдар келип сүйлөйбүз деп сөз. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم. Мына улуу жаратуучу Аллах субхана ва таала сиз менен бизге ушундай бир күлүк аттарды моюн сундуруп койгондугу үчүн чексиз алкыш мактоолорду айтабыз. Жана сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга Аллахтын салам дуалары болсун. Андан кийин мына Аллах субхана ва таала күлүк аттар боюнча Курани Каримде 5-6 жерде зикир кылып өткөн. Жана күлүк аттар деген атайын Аллах субхана ва таала Куранда 114 сүрө болсо, ошонун бир сүрөсү күлүк аттар деп түшкөн. Мына Аллах субхана ва таала жана ушул күлүк аттарга ант сөзүн айткан. Аллах таала кайсы нерсеге ант сөзүн айтса, анын артында адам баласы үчүн эбегейсиз чоң бир пайда болгондугу үчүн Аллах субхана ва таала ушул ант сөзүн айтат экен. Ошондуктан пайгамбар алейхиссалам бир хадисинде бул аль-хайлу маъкудун би навасиhi ал-хайр ила яум ал-кыяма. Бул күлүк аттын пешенесине Аллах субхана ва таала берекени, олжону, жакшылыкты байлап койгон дейт. Бул кыяматка чейин калбайт деген пайгамбар. Кыяматка чейин аттын пешенесинде турат. Ошондуктан алымдарыбыз айтат, бул төрт түлүк малдын ичинде Ичинен эң ыйыгы, демек, бул түлүк аттар, жылкылар. Ошондуктан жылкыны сыйласаңыз, Аллах субхана таалага моюнсунган болосуз. Түлүк аттарды ушундай бир этият кылып, башка чаппай, башка кылбай. Аллах субхана таала, Аллах таала таза зат, тазалыкты жакшы көрөт. Ошондуктан улакты дагы таза чаап, таза сүйлөп, башка жаман адаттардан алыс болсок, Аллах таала ыраазы болсо, адамдар дагы ыраазы болот. Ошондуктан ушундай бир өзүбүз мусулман болгондон кийин, исламга, мусулманчылыкка ылайык чабайлы, таза чабайлы, таза ушул оюнду бүгүнкү өткөрүп берели. Азыр каары бир Куран окуп берсин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، عزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. Жараткан Аллах субхана таала баарыбызды Куран менен өзүнүн рахматына алсын. Өтүп кеткен баарыбыздан ата бабаларыбызды, ушул убакчыларды Аллах таала аруактарын рахматына алып, жаткан кабырларыны намаздары себептүү жарык кылып, нурдуу кылып, акыретте туткан орозолоруну дозокко калкан кылып, Алла жаннатына ата кылган болсун. Бүгүнкү ушул иш чараны уюштурган улакчыларыбызга да Аллах субхана таала имандарына, кылып аткан иштерине, бала чакаларына, мал дүйнөсүнө береке берсин. Келечекте ушундай бир небелеринен, балдарынан ушундай бир Кыргызстанга төбөсү көрүнгөн чоң чоң палбандар чыгышты Алла насип кылсын. Аллаху акбар, рахматика я. Жусуп келдиби? Кел, Жусуп, кел. Мына өзүбүздүн уулубуз Мавлей. Бир үйдүн уулу болуш оңой дейт. Журттун уулу болуш кыйын. Мына ошол өзүбүздүн мына Жусуп укабызды мына былтыр жылы баарын ошол ноокат округу шайлап алдык эле. Шайлоочуларга рахмат. Ушул өзүнө сөз берейли азыр. Уюштуруп аттык эле, мына келип калды, жакшы болду. Ассаламу алейкум, жамаат. Элге карап сүйлөйбүз. Ассаламу алейкум, жамаат. Элге карайлы. Баарыңыздардын бүгүнкү майрамыңыздар менен куту болсун. Майрамыңыздар. Бул эми ата салт экен. Ата бабаларыбызды эстеп, ошолордун, ата бабалардын элесине Куран окулуп, ушул жерде жүздөгөн жылдар бою улак чабылып, байгелер коюлуп келген жай. Хандыгында дагы, андан кийин совет мезгилинде дагы чоң чоң иш чаралар, ат оюндары ушул жерде өтүп кеткен. Андыктан ушул жерде баарыңыздар катышып турганыңыздар бул өзүнчө бир чоң майрам. Мен мына жаңы жылдын башына туруп баарыңыздарга өзүмдүн атыман, анан жалпы Жогорку Кеңештин атынан бекем ден соолук, үй бүлөлүк бакыт таалай, иштериңиздерге ийгилик каалап кетем. Дайыма ат үстүндө көңүлүңүздөр куунак, ойлогон ой максатыңыздарга жеткендей болуп, күлүп жайнап жүрүңүздөр. Ноокат эли, жалпы кыргыз эли, башка улуттар, жалпы кыргызстандык эл, Кыргызстандын эли ынтымак болсок, баардык ийгиликтерге жетишебиз. Андыктан мына бүгүнкү иш чараны ачык деп жарыялап, ар бир чабандез үйүңүздөргө жакшы маанай менен, травмасы жок, жакшынакай болуп барышыңыздарга мен чын жүрөгүмдөн тилектешмин. Рахмат. Азыр эми мынабул чөлпөндөн келген аксакалдар бар экен. Мындай жакыныраак келип, ушул немеге бир каалоолоруңуздарды айтып, дубаңыздарды берсеңиздер. Кудайга шүгүр, айылыбызда волейболисттер чыккан экен, бар экен, шахматисттер, күрөшчүлөр жылда өтөт, анан улакчылар. Улак өткөрүп берели деп чечтик. Себеби спорттун баардык түрлөрүнөн караганда бирден бир дүйнөдө жеңүүчүсү дагы, жеңилүүчүсү жок. Баардыгы бирдей салып ойноп кеткен биздин улуттук оюн улак экен. Ошон үчүн жакшы ойноп, эс алып кетиңиздер. Эми мен тарыхты айтып эме кылбайын, ушул Куран окулган маркумдарга бата кылып коюңуздар, жаткан жерлери жайлуу, жүргөн жерлери беш, кабырлары жарык болсун, баардыгыбызды колдоп таяп жүрсүн. Рахмат. Тоңар толбасын, алақаңар болсын, өмірлеріңер ұзын болсын, аяқ болсын, келешегіңер кең болсын. Әрдайым тамашаңар тынч өтсүн, балдарым. Ушул берген тамашаңар эл жакшы ойноп, күлүп, эл журтуна эсен аман жетсин. Рахмат сиз. Мындай убакытты берип, элдин башын көп жерлерден келип эме болуп атат. Мына бул жерде депутат Зоямыз, рахмат, ден соолугу чың болсун, өмүрлөрү узун болсун. Сиздерге ден соолук берсин, жаман ойноп күлүп кетиңиздер. Рахмат, айтканыңыз болсун. Айыл багытында белгилүү турат, Маматканын агасы келип отурат. Биз мына секрет эмес, жөн айтып кое берейин. Эсептеп чыктык, бир 12те палбан бар экен, ошондой тээкмен көтөргөн. Ар бириңиздердин аркасынан экиден бала койдук, айтып коеюн, эй. Кандай алып келсең эмес эмес. Ошону таза өткөргүлө, туугандар. Силерден сураныч, таза өткөрүп бергиле, болду. Беш жол бараңсың эми, эсеп сеники. Мыймандар алып барганда дагы тийбей тургула, эй. Эки самансыз. Урган болсоң, кийинкиде колуң менен алсаң эм эсеп эмес кылабыз. Ушундай кылып удаление кылып алсак, өзү окшоң болбой атат. Ошон үчүн эми оомийин, а. Улабыл азыр Жусуп алып барып ошол жерге таштайт. Айтышы бир той. Мурдан, мурдан. Оомийин. Аллаху акбар. 5000, 5000 экен, эй, 5000. 5000 алып келиши. Аксакалдарды алып калсаң, чакыр, чакыр. Местан элесиңби? Дегенде турасың. Мына местан эле. Алла өмүрүңүз узун болсун. Ар дайым ушундай элибиздин жакшылыгын тилеген молдолорубуздун бирисиз. Өмүрүңүз узун, ден соолугуңуз чың, балдарыңыз акыл эстүү, ыймандуу, жакшы жигиттерден болсун, кыздарыңыз салих, урматтуу кыздардан болсун. Ушул кылган эмгегиңизге биздин улакчылардын атынан $100. Рахмат. Азыр айла чакырып. Мына айылдан. Рахмат, эй. Муса, алдыңбы? Мына келди. Эй, бизге эм бер, эй. Мына келди, туруп тур. Сага бир сөз беребиз азыр. Баш аксакалдардын эмесине. Алгыла, бир сире берип алсаң аны. Алгыладан кийин. Эй, барганда бере берсең, боло дегенде. Бере берме, 60тан чыгып жагына. Айтканды бар. 60тан чыгып жагына бере берме, карап турабыз. Бере, бере, кетет. Кетет, бер ана төм оюн. 60 өткөнүңдөгүлө, 60 өткөн. Айтканды бар, эне кылар, болду. Үзүп тугуп бергиле. Өтүп келдиңби? Э, болду, тайырга бербей. Улан калай бул жерде, бер. Туугандар. Э, о жерде өткөрбөгүлөчү, тайырга о жерде өткөрбөсөчү. Судьялар калай? Тазалык. Туугандар, колуңуздар, колуңуздар, эй. Туугандар. Бере кайда, бере Кемске айда, тууган. Бере кайда? Садыкта экен, а? Садыкта экен. Болду, болду, эсеп. Эсеп. Эсеп, эсеп. Туугандар, калганыңыз калабыз эми мына бул жерде. Саман ташталды ошол жерден. Кача калганың? Азамат. Молодец, Садык. Баракелде, баракелде, мына Садык палбан. Азак ала бериңиз. Эй, салбай турсаң. Оңдоп койгула, оңдоп. Алай, мына ушу чолпондогу мына Садык балбан. Досунун аты Красавчик деген ат менен мына алып келди. 5000 сомго. Расул, а, Расулдун аты. Эй, мына жолду ачып койгула, мына ушу. Ошол эң биздин аксакалыбыз. Эй, аксакал, эй! Апарып таштан самандан өткөзүп. Ана Азиз. Азиз. Жок. Али бала 5000. 5000. Азыр мына Садыктан бер калып. Жакшы ниет улак берип атасыздар, ака. Не тилесеңиздер, тилек максатыңыздарга жетиңиздер, ака. Дайыма эле ушундай ынтымагыңыздар үзүлбөсүн, ака. Сиздерди көрүп көп адамдар суктанып атат, ака. Дайыма эле ушу чечмелерди элдерди суктандыра турган адам болчу. Ой, Аллах. Амин. Баракелде. Бер орундан суу алып келатат. Орунду даярдагыла. Телешкага. Телешкага, телешкага. Токтолуп палбан ким? Умар айда. Талашпай тургула, талашпай. Айрыкча жанагындай жаш өтүп калган жакшыларыбыз жоктогондо талашпай жүдөп кетели. Бир жагынан жаш өтүп калган 74 жаштагы аксакалды жерге таштайын десе, таштатпай алып калган үчүн бул палбанга сорун жок деп чечти. Жок, майли, майли, аксакал, аксакал, сабыр болуң. Эрежени кармаган. Биз Süper lan meymanlar be. Totot. Kaçay kaçay düşey düş. Düşey ya buraya be. Gel aferin bana. Kaçtı de kaçtı yeter bana. Çalış aferin sana. Kaçay. Atın altın atın. Atın altın. Ya çalışın atın varmasan. O bilgi yaparız taşlap gel sormalar arasın çalış. О, Бекказы. Азат келген адам. Бу палбандар, ey! Мына азыркы сорун бекер эле күйүп кетип атат да. Мындай жаңы эле айттык, жалынан албагыла, тээке салбагыла деп. Өткөндөрүбүздүн баарын жоктоп, ушундай татыктуу кылып тамаша кылып берип атасыңар. Силердин өмүрүңөр узун, ден соолуңар чың болсун. Алган кыздарыңар менен өнүп өсүп, бала чакалуу неберелүү болгула. Эсен болгула. Улак бери улактын үстүндө улак чаап жүрө бергиле. Амин. Аллах. Аллаху акбар. Хорошо. Есеп, есеп. Жок, жок, жоктоочулар бар экен. Туруп тур. Жоктоочулар бар экен. Есеп эмес. Судья не болду? Ал ашыры берди. Жерге таштаган жок. Алчаңызга. Сорун жок. Сорун жок. Жерге таштаган. Апарып таштайсыздар. Апарып таштайбыз, алып келебиз. Палбандар, сорун жок. Сорун жок. Эч кимге эч менен жок. Ермак, жерге таштачы. Эй, ким Бүгүн биздин кандай десек жараша берет. Капа болбогула. Кетип кал. Жерге түштүбү? Лекен. Бир козу. Ассалому алейкум. Урматтуу туугандар, бүгүнкү чечтелик туугандар, бүгүнкү байрамыңыздар менен рахмат чоң ушундай нерсени уюштуруп, элди ынтымакка чакырып, ушундай байрамдар ар дайым боло берсин. Берейди аталган. Мынаны Садыкта окшойт а. Бар мене белди. Айда, айда, телешке. Айда палбан бери, бери айда палбан. Садык деген, а? Молодец, молодец. Садык палбан. Садык бер айда. Садык палбан, айда өзү. Бер айда, бер. Садык палбан. Телешке бер, телешке бер. Судья, эсепти. Эсеп. Садык Талбан, бул жака келесиз. Эй, Темиркул ака, өзүңүзгө жерге түшпөсө эсеп эмес, айтып кой. Канча жерге таштайсыз? Молодец, Садык Талбан. Молодец, Зугамбек. Мен да эсептим. Да, судья аркасынан. Мына жаңы эле бир маара кылып келди эле Садык Балбан. Мына экинчи маарасын таштап турат. Билегиңен күч кетпесин, укам. Ушул бир жакшы дубаңы бер дагы биз. Ушу жакшы эле кылып той берип атасыздар, ака. Ушундай ынтымагыңыздар дайыма үзүлбөсүн. Жакшылыктын үстүндө ушу Чечте айылында дайыма ушундай катта тойлор болсун, ака. Ынтымагыңыздар ушундай болуп жүрө берсин, үзүлбөсүн, ака. Ушундай ынтымакта жүрө берсин, Аллах өзү насип кылсын, ака. Бала чакаңыздар менен тынч болуңуздар. Рахмат. Мына өзүбүздүн Исанын Акжолтой деген кашкасы менен таштадым деген. Оңасын. Дадыңар айтып коеюн. 5000дик соорун 10 000ге көтөрүлдү. Айтсын, не айтпайлай. Баягы момбаттары жүрүшө берсин. Каерде болбосо ушу балдарды тарбиялап жүрө берсин. Аллаху акбар. Эртең бойго түшөт экен. Утугу менен болсун. Болду мынакей. Эртең утугу менен болсун дейт. Эртең бойго түшөт экен. Бир дуа кылып койгула. Амин. Ушул жанырга ийгилик. 3 мүнөттө тынчты бой. Амин. Аллах. Амин, ай, эй, эл журт. Рахмат. Апа калса керек 10 000ге. Судьяны карап турабыз. Болельщиктер үчүн бир таштатып берем эми. Азыр аз-маз жоктомойбуз бар. Аз-маз сабыр кылып тургула. Туугандар. 10 000 сом. Кетпесин, тайлап кетет. Эй, Азака. О, карачан калды. Чап, айланайын. Жаңы торпок бергиле. Жүздөгөн аттардан суурулуп, жүздөгөн палбандардын арасынан алып, бир палбан алып келе жатат. Кимди жоктойбуз, эй, той башчылар? Өкмөт ака, өзү. Жолдашчылар. Телешкага. 10 000 сом. Бер айда деп. Бери, телешкага. Туугандар, улактар жерде көп жатып калып атат. Убакыт кетип атат, сорундар көп. Бириңерге бириңер коюп бергиле, билгенге коюп бергиле. Мына. Телешкага жакын, телешкага. Эсеп деп коет. Халас, эсеп. Эсеби болду. Эсеп дейт, эсеп экен. Судьялар, эсеп дейт, азамат. Кошуло. Азамат, кош. Бери кайда? Жауап телешке. Мейман жок болот, мейман жок болот. Тур, бербей тур. Кайдан жүзөң? Намаз, ордундан намаз болот. Болду. Иманыбызга бир берели. Депутат. Болду, шашылбагыла. Шашылбагыла. Анан ылдый кыпаттага барганда палбандар көбүрөөк туруп калып атат. Жол койгула эмилгенге, тезирээк келип, приздер кесип атат. Мени кара. Сөздү калуулар бар экен, айтып берсин анан. Туугандар, Алла Таала мына бүгүн погоданы сонун кылып берди. Иншалла, туурабы? Кулагыңыздар жакшы майрам улана берсин. Мен кечирим сурайм. Жол тартып берейин ол жака. Ошого сиздерден үзүр кылып кулакты алдым. Жакшылап чаап, дагы бир жолу көрүшкөнчө саламатта турасыздар. Жакшы туруңуздар. Аллаху акбар. Рахмат. Иштериңе ишиңиз берсин, саламат берсин. Сорунду айтты, сорунду. Эсеп. Арага жете эле эсептешти. Курбан эсеп экен. Курбан чакыр. Эсеп, намаз. Кайтканга. Жусуп аканын өзүн бакчы бей? Намаз сорунга. Намаз акан келгиле, намаз акан. Намаз. Кайтканга айтыла элек. Айткыла. Кайтканга бир тай экен, балбандар. Түшө элек, түшө элек. Алып келгенге бир тай. Жоктолуучу ким бул жакта? Намазды сорунда деп чакырдым. Барып ташар экен, карап коюн, эй. Түштү, түштү, балбан. Микрофонго. Апандан Жаныш балбан, тыныч болот. Намаз. Сен дагы дуаларыңды берсин. Салам алейкум. Сизге Алла ыраазы болсун, үч адамдын башын бириктирип, жакшы тез. Рахмат, рахмат сиздерге. Рахмат, рахмат. Алло. Лакин жакыныраак. Тележканын үстүндө, баягы жерде. Сорун бир тай. Номер 44-жылкы заводдон, Айтылы Кокбелден чыккан племенной улумдардан.